Soğuşta düşkөн tutkunların arasında bir ayal var ele. Al ayal balaсын жоготуп койгон болчу. Баласын тапкандан кийин бооруна басып кучактап, баласын эмизип турган кезде Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып сахабалардан сурады. Мына ушул аял бооруна басып кучактап турган баласын отко таштагысы келеби деп сурады. Ошондо сахабалар жок албетте, кантип эле бул аял бооруна басып турган, кучактап турган баласын отко таштасын, бул болушу мүмкүн эмес деп жооп беришти. Ошондо Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Аллах Тааладагы өзүнүн сүйгөн пендесине мына ушул аялдын баласына болгон мээриминен, райымынан көрө дагы мээримдүүрөөк, райымдуураак сүйгөн пендесине, өзүнүн сүйгөн пендесин отко таштагысы келбейт деди. Аллах Таала Кур'анда айтат: "Айт о Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам, о күнөө кылуу менен, чектен чыгуу менен өзүнө зулум кылган пенделерим, ла тaqnatu min rahmatillah innalloha yaghfiru zunuba jami'a." Аллахтын мээрим райымынан эч качан үмүт үзбөгүлө. Аллах Таала чындыгында бардык күнөөлөрдү кечирүүчү дейт. Урматтуу момун мусулман бир тууган, бул хадистен алына турган бир пайда: эч качан бул жашоодо, бул дүйнөдө Аллахтын мээрим райымынан үмүт үзбөң. Аллах Таала бардык күнөөлөрдү кечирүүчү зат. Эгер пенде чыныгы тооба, ихлас менен, чыныгы тооба менен гана келсе гана, чыныгы тооба кылса гана. Мына ошондуктан эч качан Аллахтын мээрим райымынан үмүт үзбөй жашайлы. Аллаху а'лам.